Саламатсыңар урматтуу окуучулар, урматтуу достор. Айдан сиздер менен Тамактыбай уулу онлайн сабак өзүн баштайт. Бүгүнкү темага байланыштуу маалыматтар. Албетте, баарыбызга тыйындын эки бети бар экендиги белгилүү. Анын сом тарабы жана герб тарабы. Сом тарабы менен герб тарабы биригип гана тыйынды түзөт. Эртең жаан жаашы же шамал болушу белгисиз болгон сыяктуу эле берилген теңдемелер системасынын чыгарылышы бар же жок экендигин бир караганда айта албайбыз. Нарданын эки ташы сыяктуу эле бул берилген теңдемелер системасындагы эки теңдеме бири-бири менен тыгыз байланышта болот. Адаттагыдай логикалык суроо калтырабыз. Анын жообун таап, социалдык тармактар аркылуу жөнөтсөңөр болот. Ордуна коюу ыкмасы. Бүгүн биз сабакта ордуна коюу ыкмасы, тактап айтканда сызыктуу теңдемелер системасын чыгаруунун ордуна коюу жолун карайбыз. Бүгүн биз сабакта ордуна коюу ыкмасы жөнүндө маалымат алып, кандай учурда колдонулуусун, эрежелерин түшүнүп үйрөнөбүз. Эки белгисиздүү теңдемелер системасынын чыгаруунун ордуна коюу ыкмасын мисал иштөөдө жана жашоо турмушубузда колдоно алабыз. Темага байланыштуу суроолорду бири-бирибизге берүү аркылуу бири-бирибиздин оюбузду сыйлоого күнөбүз. Жана дагы кээ бир терминдерди экинчи тилде, тил конструкцияларынын жардамында айтып бере алабыз. Кана балдар, төмөндөгү түстөрдөн тандагылачы. Анда ордуна коюу. Кызыл, сары, жашыл түс тандагандар өз-өзүнчө топко бөлүнөбүз. Ал эми көк түс тандагандар эксперт катары калгандардын жооп берген суроолорун анализдейбиз. 6 күн. Ишемби же болбосо суббота деп жазсак болот. 5 сомдун ордуна 500 тыйын деп айтууга да болот. Теңдеме же болбосо уравнение. Албетте, карагылачы, кызыл түс тандагандарга кайсыл фигура туура келди? Тегерек. Ал эми сары түс тандагандарга албетте, жаңылатсаңар буйтыкча туура келди. Жашыл түстү тандагандарга кайсыл фигураны алып барып койсок болот? Албетте, жашыл түстө 3 бурчтук турат. 5 сомдун ордуна 500 тыйынды жазганыбызда эч кандай маани өзгөрбөдү. Бүгүн биз өтүп жаткан теңдемелер системасында дагы ордуна коюу ыкмасын колдонуп жатканда анын мааниси өзгөрбөсү керек. Эки белгисиздүү сызыктуу теңдемелердин системаларын чыгаруунун ордуна коюу жолун карайбыз. Андыктан биз төмөндөгү теңдемелер системасын чыгарып көрөлү. 3x плюс y барабар 7, экинчи теңдемебиз болсо минус 5x плюс 2y барабар 3. Биринчи теңдемеге өзгөртүү киргизели. Y барабар 7, 3x барабардын оң жагына карама каршы белгиси менен алып өтөбүз. Демек, биринчи теңдемени бул жака жазып туралы, кийинчерээк кайрылабыз. Ал эми биз азыр экинчи теңдемедеги y-тын ордуна 7 минус 3x'ты коебуз. Минус 5x кошулган 2, кыша ичинде 7 минус 3x барабар 3. Кадимки жөнөкөй сызыктуу теңдемеге келди. Буну чыгарууну биз баштагы сабактарда караганбыз. Албетте, кашаларды ачып алабыз. Кашаларды ачкандан кийин биз белгисиздерди барабардын сол тарабында калтырып, 14-тү карама каршы белги менен барабардын оң тарабына алып өтөбүз. 5x минус 5x минус 6x, булар болсо минус 11x. 3төн 14 кемсек да минус 11. Демек, x барабар 1-ге. X'ин мааниси 1-ге барабар болду. Анда биз кайрадан биринчи теңдемеге кайрылабыз. X'ин маанисин биринчи теңдемедеги x алып барып коебуз. Анда балдар, карагылачы, y канчага барабар болду?
Азаматсыңар. Y барабар 7 минус 3 көбөйтүлгөн 1. 7ден 3'tü кемсек, Y барабар 4 чыгат. Ал эми бул теңдеменин жообун жазууда биз кайсыл белгисиздин маанисин биринчи жазабыз? Азаматсыңар. Албетте x'тын маанисин биринчи жазабыз. Себеби алфавитте биринчи келет. Жообу 1 жана 4. Балдар, бул жоопту тапкандан кийин сөзсүз түрдө текшерүүнү эстен чыгарбагыла. X'тын ордуна 1 талпарып коебуз, Y'тын ордуна 4 талпарабыз. 3'tü 1'ge көбөйтүп 4 тоссок барабар 7. Экинчи теңдемеге коюп да текшерип көрөлүчү. Минус 5 көбөйтүлгөн 1 минус 5. Кошулган 2 көбөйтүлгөн 4 барабар 3. Демек туура барабардык аткарылды. Анда биз тапкан түгөй сандар бул теңдеменин жообу же чыгарылышы болуп эсептелет. 1132 мисалды карап көрөлү. Бизге ыңгайлуу болуш үчүн x'ти y аркылуу туюнтуп коюптур. Анда биз биринчи теңдемени өзгөрүүсүз бул жака жазабыз. X барабар 2 минус y'га барабар. Демек биздин кийинки кадам экинчи теңдемедеги x'тын ордуна 2 минус y'ты коебуз. Анда 3 көбөйтүлгөн каша ичинде 2 минус y минус 2y барабар 11. Жөнөкөй сызыктуу теңдеме болду. Демек буларды кашан ачабыз? 3 жерде 2 6. Минус y көбөйтүлгөн 3 минус 3y. Калганы өзгөрүүсүз жазылат. Албетте теңдеме чыгаруунун эрежелерин билебиз. Белгисиздерди барабардын бир жагына калтырып, 6-ны карама каршы белги менен оң тарапка алып өтөбүз. Анда минус 3y минус 2y бул минус 5'ти y'ты берсе, барабар 11ден алдын кемсек 5. Y табыш үчүн 5'ти минус 5ге бөлөбүз. Y'тын мааниси минус 1ге барабар. Анда биз биринчи теңдемеге кайрылабыз. Биринчи теңдемеде x барабар 2 минус y болсо, y'тын ордуна y'тын маанисин коебуз. X барабар 2 минус минус 1. Минус менен минус катар келгенде плюска айланарын баарыбыз билебиз. X барабар 2 плюс 1. X'тын мааниси 3ге барабар. Жообу кандай болот экен ошондо? Азаматсыңар. Жообу 3 жана минус 1. Өз алдыңарча бул жоопту дагы чындыгында бул теңдеменин чыгарылышы боло алабы? Өз алдыңарча ордуна коюп текшерип койгула. Анда биз кийинки мисалды карап көрөлү. Способ постановки, системные уравнения. Всем привет, ребята. Точнее, система из уравнений. Это будет y минус 2x равное 1 и 6x минус y равный 7. Итак, в прошлом уроке мы говорили, что решением для такой системы будет являться пара чисел. То есть наша задача найти такие x и y, при которых и первое, и второе равенство становятся верным. Большой вопрос, как это сделать. То есть мы думали, что можно сделать это методом подбора. Но метод подбора, он сам по себе не идеален. Во-первых, метод подбора очень долгий. Во-вторых, не каждый может подобрать в конце концов. У вас просто может не хватить терпения, и вы плюнете на это дело. Теперь же вопрос, а как сделать так, чтобы система решилась и ничего колдовать не нужно было? Ну, теперь давайте разбираться по шагам. Шаг номер 1. Необходимо разобраться с тем, какие у вас уравнения. Уравнения у вас с двумя переменными. И в одном из любых уравнений вы должны выразить одну переменную через другую. Об этом мы тоже уже говорили ранее в уроках, и вы должны сейчас уметь идеально выражать переменную y через x или наоборот. И вот смотрите, значит, и в первом, и во втором уравнении y сам по себе содержит коэффициент числовой 1 и минус 1, поэтому выражать, скорее всего, удобнее будет y. Но выражать мы будем из первого уравнения, потому что там y положительный. Первое, что нужно сделать, это переписать знак системы.
и вместо первого уравнения записать новое, где y выражен через x. То есть y равен. Справа была единица, и к ней мы переносим 2х со знаком плюс. Единица плюс 2х. Вот такое новое уравнение мы получили. Вопрос, что делать со вторым. А вот со вторым можно пока не делать ничего. Мы переписываем его на второе место, ставим точку с запятой. Идем далее. Второй шаг. Во втором шаге теперь вы переписываете знак системы и не меняете уравнение, в котором выразили y. То есть первое уравнение остается на своем месте и говорит, что y равен единице плюс 2х. Во втором уравнении нужно заменить y, то есть сделать ту самую подстановку. Смотрите, дело в том, что единица плюс 2х это и есть значение y. И оно напрашивается, как бы кричит, замените во втором уравнении y на единицу плюс 2х. Давайте это сделаем. То есть во втором уравнении у меня сейчас есть 6х, и нужно отнять весь y. Y же в нашем случае это единица плюс 2х. Поэтому мы заменяем y на единицу плюс 2х и получаем новое красивое уравнение. Точка с запятой. Что перед нами сейчас? Перед нами сейчас первая строчка – это то, чему равен y через x. А вторая строчка, обратите внимание, это обычное линейное уравнение с одним неизвестным. То есть шаг номер 3. Здесь вы имеете полное право прервать решение системы и, выписав рядом только одно уравнение с неизвестной x, решить его. Что мы сделаем? 6х минус единица плюс 2х равно 7. Раскроем скобки и решим полученное уравнение. 6х минус 1 минус 2х равно 7. 6х и минус 2х дают нам 4х. А вот единица переходит вправо, и там получается 7 плюс 1 это 8. Следовательно, х равен 2. Итак, у нас есть х. Здорово. И мы уже знаем значение числа в скобке, которое займет место x. Это 2. Как найти теперь y? И, во-первых, запомните, что решением системы не является значение x, а является пара значений. Поэтому шаг номер 4. Теперь вы должны сделать следующее. Зная, что x равен 2, вы должны подставить в первое уравнение вместо x число 2. То есть теперь y равен единица плюс 2 умноженное на 2, где x мы заменили как раз таки на то число, которое получили. Поэтому получается, что y равен 1 плюс 2 умножить на 2, но при этом на второй строчке напишите, что x равен 2. Все это возьмите в систему. Запятая, точка с запятой. И последний шаг. Давайте решим все это дело до конца в плане y. 2 × 2 = 4, 4 плюс 1 это 5. То есть y равен 5, x равен 2. Теперь ставится запятая на первом месте и точка у второго. Мы решили, мы получили и в первой, и второй строчке значения переменных. Теперь нужно правильно записать их в ответ. Еще раз напоминаю, в ответе вы пишете скобки, где на первом месте стоит x, а на втором y. Поэтому двойка идет на первое место, точка с запятой, и затем идет пятерка. Вот таким образом мы с вами воспользовались способом подстановки. То есть еще раз, мы выразили одну переменную через другую, потом подставили выраженное вот это уравнение во второе, решили второе уравнение, потому что там было только одно неизвестное, и, вернувшись в первое, сделав еще одну подстановку, мы нашли переменную y. Сразу отвечу на несколько вопросов. Нужно ли выражать y из двух уравнений? Нет, этого делать не нужно. Нужно выразить только из одного. Ответ на второй вопрос. Из какого уравнения выражать y? Из первого или второго? Выражать можно из любого, и ошибки здесь не будет никакой. Третий вопрос. А можно ли выразить переменную x? Да, можно выразить переменную x и потом подставлять ее вместо y.
То есть никто вас здесь не ограничивает. И в этом, наверное, и содержится вся сложность. Когда нам говорят четкий алгоритм, и где сказано точно, да, в каком месте что выразить, становится проще. Здесь же у вас есть некая свобода. То есть вы должны понять, какую переменную выразить легче, и потом подставить. Урматтуу окуучулар, жогоруда айтылган эрежелерди, касиеттерди пайдаланып, төмөндө берилген теңдемелер системасын чыгарууга аракет жасап көргүлө. Жана дагы кошумча 1132 мисалдын аасы 1133 мисал жана башка кааласаңар иштей берсеңер болот. Бул мисалдар 245 бетте жайгашкан. Дополнительные назначения. Какая буква модная? Какой цвет машины в моде? Ана балдар, өзүбүздү баалап көрөлүчү. Түшүндүм 2 плюс, толук түшүнбөдүм 1 плюс, түшүнбөдүм минус. Төмөндө берилген теңдемелердин жоопторун социалдык тармак аркылуу жөнөтүп жаткан учурда жогорудагы түшүндүм, толук түшүнбөдүм деген сыяктуу белгилерди коюп, ошо жөнөткүлө. Кайрадан көрүшкөнчө, сак саламатта калгыла, кымбаттуу, сүйүктүү окуучулар.